بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، واشهد ان لا اله الا الله ولي الصالحين، واشهد ان سيدنا ونبينا وعظيمنا وحبيبنا محمد رسول الله، ادى الامانه وبلغ الرساله ونصح الامه، صلوات الله عليه وعلى اله واصحابه اجمعين، ثم بعد. لا إله إلا الله أخلو بها وحدي. لا إله إلا الله келимеси менен кээде хаали жалгыз отуруп, Алланы зикир кылам. Урматтуу мусулман бир тууганым, баарыңарга васыятымда ла илаха иллаллах келимеси менен Алланы зикир кылгыла. لا إله إلا الله أفني بها عمري. لا إله إلا الله келимеси менен өмүрүмдү өткөзүүгө ниет кылам. Аллах Таала ушул келиме менен өмүрүбүздү өткөзүүштү баарыбызга насип кылсын. لا إله إلا الله يغفر بها ذنبي. لا إله إلا الله келимеси менен Аллах менин күнөөмдү кечирет. Сиз да айтың, баарыбыздын күнөөбүздү Аллах муну менен кечирет. لا إله إلا الله أدخل بها قبري. Өмүрүм түгөгөн кезде кабырга ушул келиме менен кирүүгө ниет кылам. Аллах баарыбызды ушул келиме менен жаныбызды алып, ушул келиме менен кабырга кириштик насип этсин. لا إله إلا الله ألقى بها ربي. لا إله إلا الله келимеси менен жараткан Аллах Таалага жолугууну баарыбызга насип этсин. Урматтуу мусулман бир тууганым, пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам: "Ман лам яшкурин наса ла яшкуриллах". Бендеге шүгүр кылбаган, ыраазы болбогон эч качан Аллах Таалага ыраазы болбойт дейт. Мен ушул мусулман бир туугандар менен жолугушууга себеп болгон, бизди чакырган биздин хазратыбызга жана ушул жерде кызмат кылган баардык Ринат хазраттын оң жагында, сол жагында бирге ыйманга, исламга кызмат кылып жаткан баардык диндеш бир туугандарга терең ыраазылык берем. Аллах табарак ва таала буларды дайым ыйманда, исламда бекем кылсын, дайым ыйманга, исламга кызмат кылып, жараткан Аллах табарак ва таала эки дүйнө булардан ыраазы болсун. Урматтуу мусулман бир тууганым, жараткан Аллах табарак ва таала кереметтүү Куранда, Хашр сүрөсүнүн 18- аятында ыймандууларга кайрылып мындай дейт: "Я айюхаллазина аману иттакуллах вал нафсун ма каддамат лигад ваттакуллах инналлаха хабирун бима та'малун". О Алланын барлыгына, бирлигине ыйман келтирген бенделер, өзүңөр ишенип, ыйман келтирген Алладан коркуп, ар бир нафс, ар бир жан эртеңки күнүңөргө эмне амал кылганыңарга бир назар таштагыла. Эртеңки күн ал кыямат күнү, акырет күнүгө. Ваттакуллах, Алладан корккула, инналлаха хабирун бима та'малун. Аллах силердин бардык ишиңерден кабардар. Урматтуу мусулман бир тууганым, пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам күндөрдүн биринде ушундай сахабалар менен отуруп, пайгамбар айтты: "Ман яхузу мин уммати хамса хисалин фаямалу бихин ау юаллиму ман ямалу бихин". Суроо: менин үммөтүмдөн ким беш хасиеттүү васиятымды алып, амал кылат деди. Пайгамбар сурап атат: менин беш жакшы насаатыма ким амал кылат же амал кылгандарга ким жеткизет деди. فقال أبو هريرة رضي الله تعالى عنه: أنا يا رسول الله. Сахабалардын арасынан Абу Хурайра турду да: "Я Расулалла, сиздин беш васиятыңызды мен кабыл кылам, амал кылам, башкаларга жеткизем" деди. Биз хам амал кылабызбы? Ниет кылабызбы, иншалла? Иншалла. فأخذ بيدي فعدهن. Абу Хурайра: "Пайгамбар колумду кармады да, беш нерсени санап берди" дейт. Санайбыз. Биринчи: اتق المحارم تكن أعبد الناس. Харамдан сактангын, эң ибадаткөй адам болосуң. Мен Рамазанда 30 күн катымга катыштым деп, бирөөдүн хакын жесең, арамды жесең, сен ибадаткөй эмессиң. Сен беш марта хатым Куранга катыштым, умрага бардым, хажыга бардым деп таразыдан алдасаң, жетимдин акын жесең, жесирдин акын жесең, бирөөдүн хакыны бербесең, сен ибадаткөй эмессиң. اتق المحارم تكن أعبد الناس. Харам нерседен сактан. Бирөөдүн кызыга караба, бирөөдүн аялыга караба. Аллах харам кылган нерсени укпа. Арам кылган нерсени жебе, арам болгон нерсени сүйлөбө, гыйбат ушак кылба, сен ибадаткөй инсансың. Харам деген кезде пиво, вино, арак эле эмес, чочконун эти эле эмес. Харам — мусулмандын этин жеш харам. Урматтуу мусулман бир тууган, бүгүн Челябинскийде эң арзан эт немене эти? Тилекке каршы, Аллах Таала Куранда: «Ла ягтаб ба'дукум ба'да», бириңди бириң гыйбат кылба. «Аюхиббу ахадукум ан я'кула лахма ахихи майтан факарихтуму». Бир мусулмандын этин жешти каалайсыңбы? Элестеткин, груз 200 болуп калды да. Кыргызстанга жөнөтпөстөн отуруп алып жейсиңерби ушуну? Гыйбат кылуу бул тажиктер анака, өзбектер мынака, кыргыздар ошол мусулман бир тууган этин жегендей сөз. Бүгүн, урматтуу мусулман бирге, тооктун, балыктын, уйдун эти эмес, эң арзан эт инсандын эти болуп калды. Отурган жерде бири бирибизди гыйбат кылабыз. Иттакил махарима такун абадан нас. Харамдан сактангын, эң ибадаткөй инсансың. Гыйбат харам, намима ушак харам, элди бөлүп жаруу харам, бирөөгө ыза бериш харам. Варда бима qaссамаллаху лака такун агнан нас. Экинчиси, Аллах таксим кылып, чекенеңе берген нерсеге ыраазы болгун, эң бай адам болосуң. Алланын бергениге шүгүр кыл. «Ла ин шакартум ла азиданнакум ва ла ин кафартум инна азаби ла шадид», дейт Аллах. Эгер берген ниматка шүгүр кылсаң, Аллах берген ниматыны зияда кылып берет. «Ва ла ин кафартум», куфр нимат кылсаң, нанкөр болсоң, «инна азаби ла шадид», каттуу азабым бар дейт. Урматтуу мусулман бир тууганым, Алланын бергенине ыраазы болсоң, сен эң бай адамсың. Якулу ибн адам мали, мали. Адам баласы «малым, малым» дейт экенбиз. Не дейбиз? Малым, малым, мени евром, доллар, сомум, рублум, башка. Лейса мин малик илля ма акалт фа афнайт. Сенин малың — жеп хал кылганың, хазым кылганың сеники. Ау лабиста фа аблайт, же кийип жыртканың сеники. Ау тасаддакта фа абқайт, же Аллах жолун садака, хайыр ихсан кылганың сеники, башкасы сеники эмес. Сен башкалар үчүн жыйып атасың. وَمَا تُقَدِّمُوا لِأَنفُسِكُمْ مِنْ خَيْرٍ تَجِدُوهُ عِنْدَ اللَّهِ. Немени Аллах үчүн өзүңөрдөн мурда жөнөтсөңөр, аны кыяматта табасыңар. Келгиле, суроо береличи. Мен бүгүн акыретим үчүн эмне кылдым? Бул дүйнөдө, машалла, кооз үйлөрдү салдык, жакшынакай машина минип атабыз, жакшы дүкөндөр ачып атабыз, бирок акыретим үчүн эмне? Урматтуу мусулман бир тууган, отурганда биз кыргызда, өзбекте, тажикте, татарда, мусулмандар бирибизден бирибиз акылдуу, баардыгы умныйбыз. Саясатта, башкада отуруп алып комментарий жазабыз. Хазіреті Али айтат: «Ал-уқала арбаатун», акылдуулар төрттө дейт. Сиз шуга кошуласызбы, кошулбайсызбы? Жабапты өзүңүздөн издең. Биринчи акылдуу адам: «Уа арда халикаху кабла ан ялқаа». Халик, жараткан Алланын астына барбастан мурда Халикти ыраазы кылган Алла эң акылдуу адам дейт. Начальникти ыраазы кылам дейсиң, аялыңды ыраазы кылам дейсиң, любовницаңды ыраазы кылам дейсиң, бирок, урматтуу мусулман бир тууган, эртең Алланын астына барсам, Аллах менден ыраазыбы? Бул сабалды бердиңизбичи? 60 жыл жашадың, 50 жыл жашадың. «Уа арда халикаху кабла ан ялқаа». Халыктын жанына барбастан мурда, эй махлук, Алланы ыраазы кылган эң акылдуу адам. Экинчиси: «Уа тарака дуния кабла ан ятрука». Дүнүйө аны таштабастан мурда ал дүнүйөнү таштай билген. Дүкөнү бар, бизнеси бар, груз 200 болбодубу? Ке, мечитке бир жардам бер, мадрасага бер десе, чыгара алдыкпы? Дүнүйө бир күн сени таштайт. Дүнүйө таштабастан мурда колуңда болгон дүнүйөнү өзүңдүн акыретиң үчүн бир амал кыл, урматтуу мусулман бир тууган. Үчүнчү акылдуу адам: «Уа бана кабраху кабла ан ядхула». Кабырга кирбестен мурда кабырны бина, кооз кылып койгон. Кыргызстанга барып, Тажикстанга барып, Өзбекстан, Татарстан, үйүбүздү евро ремонт кылабыз, чырайлуу краскаларды коебуз, машалла, кондиционер, башка, лекин кабырыбыз үчүн эмне кылдык? Бул үйдө 30 жыл жашайбыз, 40 жыл жашайбыз, 60 жыл жашайсың. Барзах, кабырда канча жашайбыз? Кабыр үчүн эмне амал кылдык? Жетимдин башын сыладыкпы? Бир жесирге жардам бердикпи? Түнкү тахажжудубуз барбы? Үчүнчү акылдуу адам: кабырга барбастан кабырыңды кооз кылып кой. Кабырыңды жарык болсун десең, Росэлектро менен договор кылсаң, кабырыңды жарык кыла албайт. Кабырыңа банковый карта алып кире албайсың. وَمَنْ بَنَى قَبْرَهُ قَبْلَ أَنْ يَدْخُلَهُ. Кабырга киргенде дагы бир маселе, урматтуу мусулман бир тууган. Сен татарсыңбы, сен кыргызсыңбы, сен тажикпи, сен өзбекпи, дагестанбы, эч ким сурабайт. مَنْ رَبُّكَ. Раббың ким? Пайгамбарың ким? Диниң ким? Андай болсо, бөлүнбөйлүк. Биздин Раббыбыз бир, пайгамбарыбыз бир, Кураныбыз бир, бара турган кабырыбыз бир. Иншалла, жаннатыбыз да бир болсун. Урматтуу мусулман бир тууганым, төртүнчү акылдуу адам: وَمَنْ صَلَّى قَبْلَ أَنْ يُصَلَّى عَلَيْهِ. Ого жаназа окулбастан мурда намаз окуган адам. Бүгүн денеңде жаның барбы, акылың жайындабы? Базарга чуркайсың, бизнеске чуркайсың, эмне үчүн намазга чуркабайбыз? Акылың жайында экен, бүгүн имамдын артыга келип намаз окуп алсаң, эртең имамдын астыга табыт менен алып келет, уже поздно анда. Төртүнчү акылдуу адам ким экен? وَمَنْ صَلَّى قَبْلَ أَنْ يُصَلَّى عَلَيْهِ. Ага жаназасы окулбастан мурда намазын окуган адам. Хадистен уландап узап кетпейин. Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам биринчи: اتَّقِ المَحَارِمَ تَكُنْ أَعْبَدَ النَّاسِ. Арамдан сактангын, эң ибадаткөй инсан болосуң. وَارْضَ بِمَا قَسَمَ اللَّهُ لَكَ تَكُنْ أَغْنَى النَّاسِ. Аллах берген нерсеге ыраазы болгун, сен эң бай адамсың. Үчүнчүсү: وَأَحْسِنْ إِلَى جَارِكَ تَكُنْ مُؤْمِنًا. Не экен? وَأَحْسِنْ إِلَى جَارِكَ. Кошунаңа жакшылык кыл. Хадисте кара, кошунаң мусулманга деген жок, тажик тажикка деген жок, кыргыз кыргызга деген жок. وَأَحْسِنْ إِلَى جَارِكَ تَكُنْ مُؤْمِنًا. Кошунаңа жакшылык кылгын, неме болобуз? Жакшылык кыл, сен ыймандуу болосуң. وَأَحِبَّ مَا تُحِبُّ لِنَفْسِكَ تَكُنْ مُسْلِمًا. Өзүңө жакшы көргөн нерсени, өзүңө аманчылык каалайсың, тынччылык каалайсың, тихо каалайсыңбы? Мусулман, башкага да жакшылык каалагын, мусулман болосуң. Бешинчиси: وَلَا تُكْثِرِ الضَّحِكَ فَإِنَّ كَثْرَةَ الضَّحِكِ تُمِيتُ الْقَلْبَ. Көп күлбө, көп ха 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 кыла бербе, көп каткырба. Көп күлкү ислам, иман, адамдын айбатын өлтүрөт, жүрөгүн өлтүрөт. Биз, урматтуу мусулман бир, пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам: «Эгер мен билгенди билсеңер, көбүрөөк ыйлап, азыраак күлөт элеңер», — дейт. Биз акыретти унутуп койдук. Биз бул дүйнөнү ойлоп калдык, бул дүйнөгө берилип калдык. Урматтуу мусулман: وَلَا تُكْثِرِ الضَّحِكَ فَإِنَّ كَثْرَةَ الضَّحِكِ تُمِيتُ الْقَلْبَ. Калбыңды өлтүрөт, айбатыңды кетирет. ха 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 кыла бербе. Кереметтүү, Куранда күлкү, табассум келген. Не экен? Эки жерде келген, экөө эм табассум. Табассум — жылмаюу. Ха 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 жок, пайгамбар каткырып эме кылган эмес, табассум кылган. Сен эмне күлөсүң, эмне каткырасың? Отуруп алып аски айтабыз, андиуда айтып, ха ха. Балаң альхамдуны окуй албайт, өзүң беш убак намазды үйрөтө алган жоксуң, аялыңа жоолук салдыра алган жоксуң, дагы неме күлөсүң? Же жаннатка сенин гарантияң барбы? Урматтуу мусулман бир тууганым, келиңиздер. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламдын сахаб Абдулла ибн Раваха: «تعالوا هيا بنا نؤمن ساعة». Келгиле, бир саат ыймандашалы. Ким айтат? Абдулла ибн Раваха сахабанын колунан кармап: «هيا بنا نؤمن ساعة». Кел, бир аз ыймандашайык. Бүгүн биз «هيا إلى чайхана» дейбиз, «هيا إلى сауна» дейбиз, «هيا إلى футбол» дейбиз. Келгиле, бир саат бир ыймандашалы дейт. Сахаба: «Я Абдулла, биздин ыйманыбыз жокпу?» — дейт. «أولسنا مؤمنين؟» Биз ыймандуу эмеспи десе, жок, ыймандуубуз. Ыйман сатып نَزْدَادُ إِيمَانًا. Аллах таалага ыйманыбыз күчөйсүн. نَذْكُرُ الله. Алланы бирге зикир кылайык дейт. Урматтуу мусулман бир тууганым, сенин да 24 саатыңда, бир хафтада ыймандашуу саатың болсун, ыймандашуу. Күнүң болсун, мусулмандар менен отуруп ыймандашкын. Ибрахим ибн Адхам деген аулия аалым затка бирөөсү келет, бир жигит. Ого келген адамды өзүң деп ойлогун. Келет да: «Я имам, – дейт, – урид ан атуб илаллах, Аллага тооба кылгым келет, – дейт, – насыбайды таштагым келет, – дейт, – сигаретти таштагым келет, – дейт, – жалган айтканды таштагым келет, – дейт, – жаман сайтты караганды таштагым келет, – дейт, – жарым жылаңач аялдарды караганды жаман таштагым келет, – дейт, – бирөөгө СМС жазганды таштагым келет, гыйбатты, ушакты таштагым келет, лекин нафсим дагы күнөөгө алып барып коет. Неме насаат кыласыз?» – дейт. Күнөөнү таштагың келеби? Тамекиден, насыбайдан кутулгуң келеби? Күнөөбү? Ибрахим ибн Адхам айтат: «Сага, – дейт, – беш насаат, – дейт, – бешөөнү аткарсаң, кудай кааласа, күнөөдөн кутуласың», – дейт. Сиз дагы, урматтуу мусулман бир тууганым, беш насаатты ал. Ибрахим Адхамга келип сабал берген адам сенсиң, менмин, сенсиң. Күнөөдөн кутулгуң келет. «Я имам, күнөөдөн кутулайын десем, нафсым дагы күнөөгө баштап коет», – дейт. Ибрахим ибн Адхам: «Биринчисин ал», – дейт. إذا أردت أن تعصي الله فلا تأكل رزقه. Мындан кийин Аллага күнөө кыламан десең, Алланын рызкысын жебе, дейт. Мындан кийин күнөө кылам десең, Алланын рызкысын жебегин, дейт. «Я имам, – дейт, – бардык рызкты жараткан ким? Рызкты жараткан ким?» Ибрахим Адхам айтат: «Уялбайсыңбы рызкысын жеп, ого күнөө кылуудан?» – дейт. Кыргызча мындай бар: тузун ичип, туз баштыгыга фалан кылбагын деген сөз. Уялбайсыңбы тузун ичип, онун туз баштыгыга нажасатыңды коюудан? Алланын рызкысын жеп, Аллах Таалага күнөө кылуудан уялбайсыңбы? Буга мен мындай айтмакмын, урматтуу мусулман бир тууган: Россияда баардыгыбыз үй бүлө багам деп, бала чакам, балам, кыргыздар айтат, жыргагандан жылкычы болгон жокмун. Шекте тирикчиликке келдикпи? Тыйын таап атасыңарбы? Ата эне, бала чака багып атасыңарбы? Россиянын законун сыйлагыла, улууну урмат кылгыла, кичүүнү зат кылгыла, булардын үрп адатын сыйлагыла. Тузун ичип, туз баштыгыга жаман иш кылбагыла. Ошондой эле Алланын рызкысын жеп, Аллага каршы болгон күнөөнү кылбагыла. Экинчиси: «Я имам, – дейт, – буну аткара албайм, башка насаат айт», – дейт. Бул кантип мейди? Рызкы, баардык рызкты Аллах жараткан, дейт. إذا أردت أن تعصي الله فلا تسكن أرضه. Эгер Аллах Таалага күнөө кылам десең, Алланын жеринде жашаба, дейт, чыгып кет, дейт. «Я имам, – дейт, – бул асман жер жараткан ким? Аллах. Анда кайда барам?» – дейт. Ибрахим ибн Адхам: «Уялбайсыңбы Алланын жеринде жашап, Аллах Таалага каршы күнөө кылуудан?» Сен дагы, урматтуу мусулман бир тууган, ушул Россияда жашап, Россиянын законун бузба, бу жерде жамандык кылба. Эмне үчүн? Биз бул жерде жүргөндө ар бириң исламды реклама кылуучусуңар. Малайзия, Индонезияга алтыта соодагер барган кезде, алты соодагердин адеп ахлакын, мамилесин, аманатчылыгын, чынчылдыгын көрүп туруп, малай калкы, Индонезия халкы исламды кабыл алган. Даавачылар барган эмес, сахабалар барган. Ким барыпты? Алтыта соодагер барган, алтыта. Бүгүн ислам мамлекеттерден эң өнүккөн Малайзия. Малай халкы келип: «Сиз эмне үчүн тараздан алдабайсыз? Сиз эмне үчүн менин кызыма карабайсыз? Сиз эмне үчүн бирөөнүн акын жебейсиз? Сиз эмне үчүн 10 күн мурда калган аманатты кайтарып бересиз?» «Менин диним муну буйрат, – дейт, – мен мусулманмын», – дейт. Малай халкы: «Мен да мусулман болгум келет», – дейт. Сиз эмне үчүн улууду урмат кыласыз? Сиз эмне үчүн кичүүдү ыззат кыласыз? «Я имам, баардык жерди Аллах жараткан, – дейт, – мен жерден башка каякта жашайм? Буну аткара албайм, башка насаат айт», – дейт. Үчүнчүсү: «Сен ушундай бир жерге баргын, эч ким көрбөгөн жерге барып күнөө кыл», – дейт. «Я имам, кайсы жерге барып? Аллах көрүп турат», – дейт. Ким көрүп турат? Алам ялам би анналлаха яра. Бу банда билбей бекен Алланын көрүп турганын? Бүгүн, урматтуу мусулман бир тууган, камерадан коркосуң, красный жаңашат, штраф келет, туурабы? Камерадан коркосуң, Ватсапка же болбосо. Инстаграмга чыгып калам, соцсетте шарманда болуп, коркосуңбу? Муну удалить этсе болсо, чыгарбай койсо болот. Лекин ар-ракиб ху Аллах. Аллах сени дайым муракаба кылып турат, Аллах көрүп турат. Эмне үчүн Алладан коркпойбуз? Хазіреті Умар разиаллаху таала анху бир күн Ахнаф ибн Кайс деген бир сахаба менен Мадинанын четине караган чыгат. Мадинанын ичинде адамдар ислам менен жашайт, бирөө тараздан алдабайт, бирөөдүн хакын жебейт. Мадина, альхамдулилля, иман, ислам менен жашайт. Мадинанын сырты кандай экен деп, Хазірет Умар, Ахнаф ибн Кайс экөө бир тагга чыкса, койчу кой кайтарып жүрөт бир бала. Ким экен? Чапан. Хазіреті Умар ушу койчулардын иманын сынаш үчүн: «О балам, кел, – дейт, – коюңдан биттасин союп бер, жейбиз», – дейт. Койчу карап туруп: «Кечиресиз, – дейт. Хазіреті Умар экенин билбейт. – Бул кой меники эмес, – дейт. Кой кожоюндуку, хозяиндики, – дейт. Бул койлар менин мойнумда аманат, – дейт. Биз сага тыйынны берейин, сойлойбуз, пышырайык, бирге жейбиз, – дейт. Кой хозяинга: «Коюңду карышкыр жеди, бөрү жеди деп коесуң», – дейт. Анда жанагы кой кайтарып жүргөн кул бул. Хазрат имамга Омар ибн Хаттаб карап: «Айна Аллах? Аллах каякта калды?» – дейт. «Аллага неме деймин?» – дейт. «Кожоюнга карышкыр жеди десем, Аллага неме дейм?» – дейт. «Айна Аллах? Аллах кана онда?» – дейт. Хазірет Омардың да жүрөгү титиреп кетти. Альхамдулилля, мен башкарган халкка жөнөкөйү да, койчу да, баары Алладан корккон инсан экен. Кечинде келет да, Хазірет Омар Мадина Мунаварада жанагы хозяинди издеп: «Сизми?» «А, мен хозяин». «Мына койчу сизби? Сиздики, койлар сиздикиби?» «Бул кулду мен сатып алдым, сен бүгүндөн баштап азатсың, – дейт. – Алладан коркконуң үчүн, – дейт. Бул коюңуздан 5-10 таны сатып алып, баягы кулга берет. «Мына кой бүгүндөн баштап сеники, сен кул эмессиң, сен бүгүн, альхамдулилля, бир байлыгы бар инсансың. Балам, – дейт, – сага бир насаат, – дейт. – Сени бир калима кулдуктан азат кылды, – дейт. Кайсы калима? Айна Аллах? Аллах кайда? Аллага неме деймин деген сөз сени кулдуктан азат кылып, мына мал мүлккө эге кылып, бүгүн бош болдуң. Эми менин насаатым, – дейт. – Хаятыңда ар бир ишиңде «Айна Аллах? Аллах каякта?» деп жашагын. Акыретте сенин денеңди Аллах дозоктон куткарсын, – дейт. Бир сөз бул дүйнөдө сени кулдуктан куткарды, шу сөз менен жашагын, акыретте сени Аллах дозоктон сактасын, дейт. Урматтуу мусулман бир тууганым, кыргызы да, тажиги да, өзбеги да, татары да, башкасы да, мени угуп жаткан бир тууганым, сен ТикТокко кирип, бир харам нерсени карап жатканыңда: «Айна Аллах? Аллах каякта?» Таксиде барып алып, бир бегена хатын менен отурганыңда, сенин хаятыңда: «Айна Аллах? Аллах каякта?» Бирөөдүн акын жеймин деп таразынан алдап жатканда, сенин хаятыңда: «Айна Аллах? Аллах кана?» Урматтуу мусулман бир тууганым, бирөөдү гыйбат кылып атканда: «Айна Аллах?» Эмне үчүн биз Аллах деп жашабайбыз? Келгиле, иманыбызды күчөйтөлү. Камерадан эмес, МВД, СМБдан эмес, башкадан эмес, биринчи Алладан коркойлу. Урматтуу мусулман бир тууганым, хаятыбыз, аялыңа кыянат кылып атасың: «Айна Аллах?» Хозяиндин буюмуга кыянат кылып атасың, бирөөдүн үйүнү ремонт кылып, чала бала кылып: «Айна Аллах?» Кылган ишиңде эмне үчүн Кудайдан коркпойсуң? Акчаны алган жакшы, эмне үчүн ошону так аткарбайбыз? Эгер, дейт, үчүнчүсү, мындан кийин күнөө кылам десең, эч бир зат көрбөгөн жерде күнөө кыл, дейт. Аллах көрбөгөн жер барбы? Однокомнатный квартирага кирдиң, парданы жаптың, светти өчүрдүң, Аллах көрбөй кылабы? Шаардын четине машинең менен бардың, Аллах көрбөй кылабы? Бандадан уяласың, Алладан уялбайсыңбы? Алладын кадыр баркы бир сенин досуңча жокпу? «Жок, муну аткара албайм», – дейт. Төртүнчүсүн айттым, дейт. «Я имам, – дейт, – Алланын барлык жерде көрөт», – дейт. Төртүнчүсү, эгер мындан кийин күнөө кылам десең, башы сөзүн башында не дедим? Ибрахим Адхамдын жанына келген жигит сен же менмин, сенсиң. Төртүнчүсүнөн кийин күнөө кылам десең, малакил маут, жан алуучу париште келип жаныңды алайын деген кезде, токтоп тур, шашпай тур, мен бир аз намаз окуп алайын, орозо тутуп алайын, закатымды берип алайын, хажымды кылып алайын, дагы бир аз фурсат бергин, андан менин жанымды алам деп малакил маутту токтото алсаң, күнөөңдү кыла бер дейт. Малакил маутту бирөө токтото алабы? يا من بدنياه اشتغل قد غره طول العمل أولم يزل في غفلة حتى دنا منه الأجل الموت يأتي بغتة والقبر صندوق العمل. Эй, дүйнөсү менен машгул болгон инсан, базар менен, соода менен, ремонт менен машгул болгон. يا من بدنياه اشتغل قد غره طول الأمل. Узун үмүт, максаттарды алдыга коюп койгон, баардык узун ойлор, мечталар алдап койгон. أولم يزل في غفلة. Ушундай гафлатта кете беребиз. حتى دنا منه الأجل. Бир күн ажал бизге жетип келет. الموت يأتي بغتة. Өлүм кокус келет, айтып келбейт, жаш дебейт, кары дебейт, улутуңа, уругуңа карабайт. Э, бул миллионер де, шашпай турсун дебейт. الموت يأتي بغتة. Өлүм кокустан келет. والقبر صندوق العمل. Кабыр амалыңдын сандыгы. Жакшы амалың барбы кабырга бара турган? Бешинчиси: я имам, дейт, мен малакил маутту токтото албаймын дейт. هات خامسة. Бешинчисин айтың дейт, мага жеңилирээк насаат айтың дейт. Эгер мындан кийин күнөө кылам десең дейт, эгер кыямат күнүндө ахли жаннаттарды бейишке киргиле, дозокулар дозокко деген кезде, мен дозокко барбаймын, мен жаннатка барам дей алсаң, күнөөңдү кыла бер дейт. Колуңдан келеби? А андай болсо, урматтуу мусулман бир тууганым, буну укканда жанагы Ибрахим ибн Адхамга келген жигит: кифая, жетишет, تبت إلى الله, Аллага тобо кылдым, жетишет, жетишет, Аллага тобо кылдым дейт. Бүгүн Челябинскиде мени угуп жаткан бир тууганым, сага да жетишеби? Тобого даярбызбы? كل ابن آدم خطاء وخير الخطائين التوابون. Бардык адам баласы ката кылуучу, ката кылгандардын эң жакшысы тобо кылгандар. التائب من الذنب كمن لا ذنب له. Күнөөдөн тобо кылган адам эч күнөөсү жок адам сыяктуу. Келиңиздер, урматтуу мусулман бир. О, машалла, Челябинскиге муфтий хазрат келди, Абдулазиз домулабыз келип кетти. Жакшыбы? Бирок амал кылабызбы? Бул кыяматта силерге күбө, урматтуу мусулман бир тууган. Урматтуу мусулман бир тууган, сөздү көп албайын. Жараткан Аллах табарака ва таала баарыңарды угуучу бенделер кылсын. Бул жерде эже карындаштарыбыз отурат, эжелерибизге да бир хадис менен насаат. Урматтуу эже карындашым, пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам: إذا صلت المرأة خمسها, аял беш убак намазын окуса, وصامت شهرها, рамазан айында орозосун кармаса, وحفظت فرجها, фаржын, намысын арамдан сактаса, وأطاعت زوجها, күйөөсүгө баш ийсе, итаат кылса, قيل لها, ол аялга мындай дейт: ادخلي الجنة من أبواب الثمانية شئت, жаннаттын сегиз эшигин каалагандан кир дейт экен. Урматтуу эже карындашым, аял эркектерге өтө жаннатка кириш кыйын, оор нерсе. Лекин сиздин мойнуңузда беш убак намазды окуң, орозоңузду кармаң, намысыңызды сактаң, күйөөңүздү ыраазы кылың, иншалла, жаннаттын эшиктери ачык. Аман болгула, баргула. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух.